Бикиничен саякаттап белгилүү болгон кыз катуу сууктан улам каза болду. Бикиничен саякатчы атка конгон 36 жаштагы тайвандык У Цзюнь бийик чокуга чыгып тоңуп каза болду. Ал Тайвандагы Юйшань чокусуна чыкканда каза болгонун чет элдик басылмалар жазып чыгышты. Белгилүү болгондой 11-январда У Цзюнь адаттагыдай эле бикинисин кийип алып, Тайвандагы эң бийик Юйшань чокусун багындырууга жол тарткан. Бирок 8 күндөн кийин саякатчы кыз куткаруучуларга байланышка чыгып 20 метр бийиктиктен кулап, өз алдынча чыгууга чамасы келбей жаткандыгын кабарлаган. Жергиликтүү куткаруучулар 3 жолу тик учак жөнөтүүгө аракет кылышкан. Бирок жаан-чачындуу аба ырайына байланыштуу тик учак Юйшань чокусуна бара алган эмес. Жыйынтыгында кызды куткаруу үчүн альпинисттерден куралган 2 топ жөнөтүлгөн. Тилекке каршы алар саякатчы кыздын жансыз денесин табышкан. У Цзюнь катуу сууктан улам каза болгон. Алдын ала маалыматтар боюнча ал катуу суукта 40 саат жатып калган. У Цзюньнун жергиликтүү маалымат каражаттарына берген маегине саякатка чыгып бикиничен сүрөткө түшүү оюндун шарты болгонун айткан. Ал достору менен оюн ойноп жеңилип калган. Ал эми жеңилип калган оюнчу бийик тоолордун чокусуна чыгып бикиничен сүрөткө түшүшү керек деген шарт коюлган. 4 жыл аралыгында У Цзюнь 100гө жакын чокуга чыгып 97 жолу сүрөткө түшкөн. Булак чындык чекиткейжи. Россияда жасалма билеттерди саткан кыргызстандык кармалды. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин Россия Федерациясындагы өкүлчүлүгүнүн катышуусу менен жасалма авиабилеттерди сатууга катыштыгы бар жаран кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, жалпыга маалымдоо каражаттарында Кыргызстандын жарандары Москвада жасалма авиабилеттерди сатып жатышкандыгын маалымдалган. Бир нече кыргызстандыктар Москва-Бишкек рейси боюнча уча албай калышкан. Буга мекендештери саткан жасалма авиабилеттер себеп болгон. 2018 жылдын 30 декабрында Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин Россия Федерациясындагы өкүлчүлүгүнө Москва-Бишкек, Москва-Ош каттамы аркылуу учкан авиа рейсинен аларды түшүрүп койгондугу боюнча нааразычылык менен кайрылышкан. Билеттерди текшерүү учурунда алар жасалма болуп чыккан. Алдамчылык иш-аракеттеринен жабыркагандардын саны 20 адамга жеткен. Ушуга байланыштуу Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин Россия Федерациясындагы өкүлчүлүгү тарабынан мыйзамсыз иш-аракеттерди жасашкан жактарын аныктоо боюнча комплекстүү ыкчам издөө иш-чаралары жүргүзүлгөн. Жүргүзүлгөн иш-чаралардын алкагында билеттерди сатып алдамчылык менен алектенген шектүүнүн өздүгү такталып, ал Кыргыз Республикасынын жараны, Ысык Көл облусунун Жети-Өгүз районунун 1995 жылы туулган РР аттуу жашоочусу болуп чыккан. Аныкталгандай, жогоруда көрсөтүлгөн жаран 2018 жылдын сентябрь айында авиабилеттерди сатуу боюнча компаниянын жумушчусу болуп иштей баштаган. Болжолдуу маалымат боюнча ал жумуш учурунда жасалма авиабилеттерди жасап берип, маалымат топтомуна киргизбей авиабилеттерден түшкөн 700 000 рубльдан ашыкча акча каражатын ээлеп алган. Россиянын Ички иштер министрлигинин Москва шаарынын Замоскворечье району боюнча бөлүмгө жалпысынан жасалма авиабилеттерди сатууга байланышкан алдамчылык иш-аракети фактысы менен 23 арыз катталган. Жогорудагы факты боюнча Россия Федерациясынын Кылмыш жаза кодексинин 159-беренесинин 2-3 бөлүмдөрү өзүнүн кызматтык абалынан пайдаланылган жактын алдамчылык жасоосу менен кылмыш иши козголгон. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин Россия Федерациясындагы өкүлчүлүгү менен Россиянын Ички иштер министрлигинин Москва шаарынын Замоскворечье району боюнча бөлүмдүн кызматкерлери жүргүзүшкөн ыкчам издөө иш-чараларынын жүрүшүндө РР аттуунун кайда жүргөндүгү аныкталып, 2019 жылдын 21 январь күнү Москва облусунун аймагынан кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Булак факт чекиткейжи.